Достор, бул Баластан телеканалынын аппараттык бөлүмү. Бул жерден силер жакшы көргөн мультфильмдер жана телекөрсөтүүлөр эфирге берилет. Мына көрүп жатасыңарбы, бул жерде көптөгөн телевизорлор жана компьютерлер бар. Алар зыяндуу нурларды бөлүп чыгарат деп айтылат. Ал эми ал нурларды мына менин колумдагы кактус өзүнө сиңирип алат деп айтып келишет. Чындыгында эле ушундайбы? Сага кызыкпы? Кызык экен. Кактус. Достор, биз тикенектүү өсүмдүктөрдүн дүйнөсүнө келдик. Азыр сурообузга жооп издейбиз. Бул Бишкектин ортосунда жайгашкан Энвер Гариев атындагы ботаникалык бакчанын оранжереясы. Оранжерея деген эмне экенин билесиң да? Бул өсүмдүктөр өстүрүлгөн чоң айнек үй. Оранжереянын бул бөлүгүндө кактустар менен суккуленттер жашайт. Кактусту билебиз. А суккуленттер деген эмне? Бул кактуста эле кургакчылыкка ыңгайлашкан өсүмдүктөр. Көрсө алар сууну жалбырактарында, сабагында, тамырында сакташат. Ошол үчүн ага көпкө чейин суу куйбай койсо болот. Кактустардан айырмаланып, алардын тикендери болбойт. Ай, алардын түрлөрү аябай көп ко? Кызык экен. Кактус эмне дегенди билдирет билесиңби? Байыркы грек сөзү кактос тикенеги бар өсүмдүк деп которулат. Эң кичинекей кактустар босфельдия деп аталат. Карасаңар, быйтыйган бул өсүмдүктөрдүн бою болгону 1, 2 же 3 эле сантиметр. Ал эми эң чоң кактустар калифорниялык цереус. Алардын бою 20 метр. Ошондо 7 кабат үйдүн бою менен барабар. Ал эми анын сабактарында 2 тонна суу сакталат. Элестетсеңер, бул 200 чака суу экен. Бул жактагы өсүмдүктөрдүн баарына Галина Ивановна кам көрөт. Ага бирөө жардам берет. Ал мышык Анфиса. Кызык, Анфиса ошол жерде жашайт. Өсүмдүктөрдү кайтарат. Анан алардын жанына отуруп, жакшы өссүн деп жомокту айтып берет окшойт. Бирок мышык бир да өсүмдүккө тийбейт. Кандай акылдуу? Себеби кээ бирине чын эле кол тийгизген да болбойт. Бул өсүмдүк аябай кооз экен. Аны карап эле тургуң келет. Бирок кол менен ага тийген болбойт экен. Себеби анын үстүндөгү чаңчаларына тийсек, бул өсүмдүк куурап калат. Мунун аты эчеверия. Сонунго роза гүлүнө окшош болгон үчүн аны таштан жасалган роза деп атап коюшат. Достор, мага бул өсүмдүк дагы аябай жакты. Карасаңар, анын сабактары кудум эле шурулардай. Мунун бир нече түрлөрү бар экен. Мага болсо ушул кызыл түрү жакты. Седум деп аталган бул суккулент аябай кооз. Сага да жактыбы? Билесиңерби, балдар, мен кактустардын тикенектерине мурда көп көңүл бурбаптырмын. Көрсө, биринин тикени бирине окшошпойт экен. Карасаңар, достор, бул кактустун жемиштери да бар экен. Аларды жеп да көрсө болот экен. Канабыз тийип көрөйүн. Кычкыл экен. Бирок даамдуу. Бул кактустун аты да сонун. Мамилярия. Баса анын жемиштеринен кыямда даярдалат. Сага кызык болуп атабы? Кел дагы кызыктуу тикенектүүлөр менен таанышалы. Достор, бул дагы кактус. Ал кантип аталат деп ойлойсуңар? Тапкан жоксуңарбы? Ал эми Анфиса мунун аталышын билет. Ал аушканын башы деп аталат. Себеби анын муруттары чындыгында эле кариянын
Çaştarına okşar. Bu kaktus jaratılışta Meksikanın talalarında ösöt eken. Anın boyu 15 metrge çeyin jetet. Al eme muruttarının uzunduğu 10 santиметр болот. Çaştarın jasap çöp tap koygondo eken. А бул кактусту эмнеге окшоштурдуң? Мен спиральга. Аты да ошондой, спиралиус. Достор, мен дагы бир суроо берейин. А бул эмнеге окшош экен? Туура, кышында биз эмне менен ойнойбуз? Кар менен. Бул кадимкидей эле тоголок карга окшош экен. Карасаңар, гүлдөрү да бар. Анан муну балдардын кактусу деп койшот экен, себеби анын тикенектери жок. Деги тикенектүүлөрдүн жашоосу аябай кызык экен балдар. Гүлдөгөнү да. Мисалы, бул кактус 7 эле күн болгондо да түштөн кийин 1-2 эле саат гүл ачат. Мына, кызык азыр бажырайып гүлдөп калыптыр. Ой, мунун тикенектери аябай уштуу экен. Достор, бул кактус болсо кадимки эле осьминогко окшош. Бирок анын 8 буту болсо, мунун толтура сабактары бар. Анан дагы алар арбайып-тарбайып ар кайсы жакты кара өсөт. Галина Ивановнанын айтымы боюнча, тикенектүүлөргө сууну ашыкча куйган болбойт. Эң башкысы, алар жарыкты жакшы көрүшөт. Ошондуктан буларды техниканын зыян нурларын өзүнө сиңирип алат деп компьютердин жанына койгон туура эмес дейт гүл өстүрүүчү. Эстеп кал. Кана эстеп көрөлчү. Суккуленттер деген эмне? Ова, бул кургакчылыкка ыңгайлашкан өсүмдүктөр. Алар сууну жалбырактарында, сабагында, тамырында сакташат. Бул өсүмдүк кантип аталат? Азамат, аышканын башы. Суккуленттер менен кактустар эмнени жакшы көрүшөт? Албетте, жарыкты. Демек, достор, кактустар техниканын эч кандай зыяндуу нурларын өзүнө сиңирип албайт экен. Ошондуктан аларды тескери компьютердин жанынан күн чак чайып тийип турган терезенин текчесине коюш керек. Мына ошондо алар сонун болуп өсөт. Кактустар тууралуу баяныбыз сага кызык болдубу?